Салам жалпы Элдор байкеден окуп жаткан жана ошондой эле Элдор байкеден окусам деген ниет кылган жалпы инста достор, силерге бөлүшөйүн дегенмин. Албетте Элдор байкеден окусаңыздар да сонун жыйынтыктарга жетесиздер. Мен дагы YouTube боюнча окуп 2 айдын ичинде өзүм дагы ийгиликтерге жетип, буйурса каналымды эмнеге улап турам, монетизацияга. Салыктардын өзгөчөлүгү боюнча айта турган болсом, кайтарым байланыш бар, өтө сонун, мага жакты, сиздер дагы окуңуздар.